алардын басып өткөн жолун, коомубузда болуп өткөн окуялар, алардын инсандарга таасирин билүүгө ар бир мекенчил атуул кызыгат. Ал эми өтмүштү билүү жана аны муундан муунга өткөрүп берүүдө маалыматтардын сакталып калышы абдан маанилүү. Ушул жагдайды эске алып 2018 жылдын башында биздин Кыргыз Түрк Манас университетинин гуманитардык факультети тарабынан мезгил, инсандар жана окуялар деген аталышта 32 тарых долбоорун ишке ашырууну баштадык. Бул долбоордун максаты ар кандай тарыхый мезгилдердин, окуялардын күбөсү болгон улгайган адамдар менен маек куруп, маалыматтар алып, аларды тасмага тартып, кагазга түшүрүп, ал фактыларды келечек муундарга калтыруу. Долбоордун алкагында Кыргызстандын көрүнүктүү 25 инсаны менен маектешүү жүргүздүк. Алардын арасында эмгектин жана согуштун ардагерлери, тарыхый инсандардын урпактары, көрүнүктүү коомдук жана маданият ишмерлери бар. Долбоорду ишке ашыруунун жыйынтыгы катарында мезгил, инсандар жана окуялар аталышында документалдуу тасма даярдалды. Жана долбоордун материалдарын китеп түрүндө азырынча кыргыз тилинде жарыялоо планыбызда бар. Бүгүнкү күндө дүйнө илиминде окумуштуулар жазылбаган тарыхка абдан маани берип изилдеп жатышат. Биздин долбоордун материалдары дагы келечекте тарыхты изилдөөгө пайдалуу болот деген ойдобуз. Мезгил, инсандар жана окуялар долбоору кийинки жылдарда дагы уланмакчы. Бейшебек Акунов, белгилүү коомдук ишмер, Москвадагы Молотов атындагы автомобиль жолдор институтун аяктаган, жооптуу мамлекеттик партиялык кызматтарда эмгектенген, Кыргыз Республикасынын Жогорку Советинин 4 жолку депутаты, Кыргызстан Компартиясынын борбордук комитетинин бир нече жолку мүчөсү, көптөгөн мамлекеттик сыйлыктардын ээси, чыгыштын улуу ойчул акындарынын бири Омор Хайямдын Урубайилерин которгон. Мен өзүм көлдүк боломун. 1932 жылы Көлдүн Чоктал деген Сыкыл районундагы жерде туулганмын. Эне атам ал кезде колхозго кирип малчы болгон, атам койчу болуп. Эми аларды ал убакта окуу деген болгон эмес. Безграмотный кишилер болгон. Бирок атам кийин мен 4 жашымда каза болуп калыптыр. Ал кишинин тарбиясын көрө албай калдым. Бизди 4 бала менен энем байкуш тарбиялап чоңойткон. Ал киши дагы молдонун кызы болгон, сабатсыз киши болгондор да, колхозчу болгон. Ошол менин жаштыгым жетимдик менен өттү. 50-нчи жылы Москвага автомобильный дорожный институтка студент болуп өтүп барып, ал жерде 5 жыл окуп келдим. 5 жыл окуп инженер деген наам алып, кийин келгенде эми жерде автотранспорт системасында бир 4-5 жыл иштеп жүрдүм. 4-5 жыл иштегенден кийин совет министрине кызматка алып калышты транспорт боюнча. Ал жерде бир жыл иштеп жүрүп, андан кийин өзүм ушу студент болуп жүргөндө эле ушу илимий жагына өзүмдүн ыгым бар эле аспирантурага өтүп кеттим. Ал жерде машинелердин моторлору боюнча ошону конструкция кылууга, илимий жактан изилдөөгө барып анан аспирантурада 3 жыл жүрүп келдим, окуп. Бирок биздин жасаган экспериментибиз тиягына чыкпай калып, аягына чыга албай калдык да. Эксперимент деген эксперимент, кээде болот, кээде болбой калат деп. Ошол бойдон биякта балдарым, бала чакаларым бар эле, дагы улантып кетүүгө мүмкүнчүлүк болбой калып, анан кайра келип аспирантураны таштаганга туура келди. Андан эми жерге келип госпланын системасында иштедим 4-5 жылы заводдел болуп. Андан кийин мени совет министрине заводдел кылып алды. Ал жерде бир 2 жыл иштегенден кийин ошол эле управление делами совет министринде ошого башчысы болуп калдым. Ал жерде бир 5-6 жыл иштегенден кийин ушул эле Бишкекте мурда Фрунзе дечибиз,
Фрунзе'де Октябрь райкомунун компартиясынын биринчи секретари болуп 8 жыл иштедим. Андан кийин кайра мени Сомунга кайра алып барышты, управляющий делами кылып. Керегим тийип калды ошо иштепесинде. Дагы бир 10 чакты жыл иштедим ал жерде. 10 жыл иштегенден кийин убактысы келип мени пенсияга чыктым. Пенсияны мага союздук маанидеги пенсия беришти. Аны менен 62 жылга чейин иштеп туруп, так 60 жашка чыкканымда заман өзгөрүлдү, доор өзгөрүлдү. Как раз 93 жылы президентти шайланып, мен да ошол президенттин аппаратына кирип калганмын. Биздин управление делами Совета министров, премьер-министерство болгондо ошондо чогуу болуп калганбыз да аппарат. Бирок ал ишке менин мойнум жар бербеди. Кылып аткан ишине, жасап аткан иштерге, политикасына туура келбегенден арыз жазып мен кете бердим. Жумушта сураган жокмун. Тиги огой, богой деп ошол ойдон пенсияга кеттим. Пенсиядан кийин 1-2 жыл профсоюздарда школасы бар алардын. Ошо школага барып директор болуп 3 жыл директор болдум. Андан кийин 2000 жыл жетип келди. 2007 жылда биз анда Абсамат Масалович Раматылык биринчи секретарь эле кийин партиябызды жоюлгандан кийин дагы эле ошол башчысы болуп турган депутаттыкка көргөздүрүп калды. Кириңиз чогуу бололу деп. Макул деп депутатты шайлоонун жүрүшүндө депутат болуп калдык. 7 киши ошонун ишине мен да болдум. Ал жерде 5 жыл иштедик чогуу болуп. Тилекке каршы Абсамат Масалович ошо жылдарын 2-3 жыл калганда аяк бүтөрүндө 2 жыл калганда каза болуп калды. Бирок чогуу иштеши багышы менен мамиледешип калдык. Андан кийин Акаев кеткенден кийин аны баарын айтып отуруштун кереги жок. Акаев кеткенден кийин Бакиев келген убакта дагы бир 2 жылы бош болуп калдым. Пенсияда жүрүп. 2007 жылы кайра шайлоого биздин коммунисттик партиянын системасы менен тизмеси менен кайра келип, кайра дагы шайлоо болуп, анан бул 10-чу жылга чейин дагы төңкөрүш болгонго чейин дагы жүрдүк. Андан бери бошмун. Ошондон 10-чу жылдан бери азыр эс алуудамын. Азыр эс алуудамын. Жашым мына азыр 86-дамын, 86-нын чайын ичип отурам. Дагы буйурсун, дагы көбүрөөк жашаңыз. Эми Бейшебек ага, мен сизге момундай деген суроо берейин деп атам да. Ошол жанагы сиз министрдер советинин иш башкаруучусу болуп турганда ошондо көптөгөн ушул биздин Борбор шаардын чоң объектилерин, чоң мындай бир социалдык объектилерин курууга көп эмге коштуңуз. Ошонун ичинде окуу жайлары бар, мектептер бар, больницалар бар дегендей, поликлиникалар бар дегендей ушулардын баардыгы болду. Ушулар могу кийинки мезгилдердеги ошо Усубалиевдин учурунда курулган бир жаңыча бир могу биздин Борбордук аянттан баштап бир жаңы бир нерселер курулуп, жаңы бир нерселерге аракет жасабадыңыздарбы? Мына ошолор жөнүндө кичине айтып кетсеңиз, кандай оорчулуктар келди, кандай алдыңыздарга койгон максаттарыңыздар бар эле? Ошол тиги сиздердин баардыгы, сиздердин алдыга койгон максаттарыңыздардын баардыгы кыргыз элинин билими жогоруласа экен, саламаттыгы сак болсо экен, жаштар мындай бир мамлекеттин камкордугунда болсун деген ушундай ойлор менен иштедиңиздер да. Анан эми сиздердин муунду биз азыр абдан жакшы билебиз. Такыр бөлөк адамдарсыздар да. Сиздер баягы эл десе, мекен десе, ата журт десе ичкен ашыңыздарды жерге кое койгон. Кенедей дагы баягы
Adilettikten taybagan, kalıs sözden taybagan kişiler ilengizler. Ana mına uşular jönünde içinde gep kılıp berseniz, oşo jana uruhani düynöbüs jönünde, kırgız elinde kanday nerseler, munday sıylanç öyle, kadırlanç öyle, barktalç öyle, mın uşular jönünde anca mınca siz degen göptü görgön adamsız, eki doğurdu jaşap atasız, eki mamlekettik sistemada jaşap atasız, uşular jönünde anca mınca genenire kayıp berseniz. O, jakşı sıra oldu, bunu aytışta, cevap verişte kıyın. Birinciden, ben aşo Sovet Ministerinde upravlayışı delами болып иштеп турганда көп кишилер менен жолугууга туура келди. Министрлер менен, секретарь обкомдор менен, облыс волкомунун председательдери ошолор менен бул эл чарбасынын турмушун башкарууда туура келди ошолор менен кезигишүүгө. Ал кезде туура айтып атасың. Бүткүл мына республиканын ийне жибине чейин эмне гана турмуш шартынын барын, ушунун барын совет министри чеччү. Албетте ал кезде борбордук комитет, партиянын борбордук комитети идеялык жактан башкарчу. Калган хозяйственный жумуштардын барын, барлык калган жумуштардын бары совет министринин кол алдында болчу да, ошол биздин управление деламдын элдери чечүүгө ушунчалык катышчубуз да. Ошол республикада болгон турмуш тиричиликтин барын совет министринин колунда болчу. Ошолордун өзүнүн органдары бар эле, Госплан деген, Министерство финансов деген калган тармактык министерстводун ушулар менен ошол болгон маселелердин баарын чече турган совет министри болчу. Анда мен көп кишилер менен байланышта болдум. Жана сен сурап аткан совет министринин башында ошол кезде мени менен чогуу иштешип калган Акматбек Сүтүбаевич Сүйүнбаев деген киши 10 жылы совет министрин башкарды. Ушунчалык жигердүү киши болчу. Ош обкомунун биринчи секретарын иштеп туруп, ошондон келип биздин совет министрине келген. Бул Оштун түштүктү беш колундай билчү. Коёндун жатагына чейин, кыргыздар айтканда, коёндун жатагына чейин билген киши болчу да. Эми ушул жерде мен да бир топ жылдан бери билем. Өзүм ушул сиз менен тааныш болгонума дагы сыймыктанам. Анткени ушул сиздей аксакалдар менен, аталарыбыз менен тааныш болуп, сүйлөш, аңгемелешиш, маектешиш деген жакшы нерсе, тарбиялык нерселер көп абдан. Анан эми мен сизди ошол мезгилдеги көп маселелерди, чарбалык, дагы да ушундай көп маселелерди чечип жүргөн кишилерди азыр өзүңүз айтып аткандай жаныңыздан өзүм көрүп жүрөм да. Эгер сиздей ушундай азыркы мезгилде ошондой колунан келген иштин мындай бир тизгинин кармап турган кишилер болсо, ошону чече турган кишилер болсо, мисалы үчүн азыркы сиздердей коммунисттердин ушунчалык жөнөкөйлүгүн, бирок жөнөкөй болгон менен калп айтышпагандыгын, сөздү тике бетке айтышкандыгын, калыс жүргөндүгүн мен абдан баалайм да. Анан сиздердин эле жашаган үйүңүздөргө мен таң калам. Эгер сиздердей ошондой жанагындай маселелерди чечкен кишилер болгондо азыр жанагы өзүңүз айтып аткан кан сарайларды куруп алышмак, ошо кан сарайларда жашашмак. Анан андан башка дагы бир айтып кете турган нерсе жанагы Акматбек Сүттүбаевичке байланыштуу. Ошол мезгилде кадрлар менен иштөө, кадрларды тандоо маселеси абдан биринчи орунга койчу да. Ошол жерде жанагы жоопкерчиликтүү иштерди иштей тургандар, мыкты орунга бара тургандар, элдин тагдырын, мамлекеттин, өлкөнүн тагдырын чече турган жерде иштей тургандар тээ илгертен баардык тепкичтен өтүп келген кишилер болору да. Баардыгын билишчү өзүңүз айткандай. Сиздер ошол кайсыл калкоосто канча карагай барына чейин билчүсүздөр. Азыр болсо билбейт, өзүңүздөр билесиздер. Мына ошол
Kadırlar tantoo meselesine hazır siz kandaya karaysız. Size mi albette legendarlı parlamentte köpçülü deputat boldunuz. Azerilerde de özünüzdün sındarınızı da aytıp jürdünüz. Oylorunuzdu, fikirlerinizdi menen bölüşüp jürdünüz. Бирок канча алган менен ушу мен кийинки мезгилдерде азыр ушул мезгилдерде кадрларды тандоо маселесинде бир шашылыш, мындай бир өтө мындай бир ойлонулбай жасалган нерселер кеткендей көрүнөт да. Ошого сиз бир анчамча пикириңизди айтсаңыз. Маселеден чоң, маселени туура коюп атасың. Илгери Советтер Союзунун убагында Сталиндин лозунгу бар эле. Кадр решает все деген. Кептин бары кадрда. То есть мына адамдын өзүн тулкубой конституциясында баш башкарат. Колду, бутту, бүткүл организмди баш. Баш башкарат, баштын ичиндеги мээ башкарат. То есть кадр решает все. Ал убакта кадр маселеси биздин өлкөдө ар бир республикада бардык жерлерде кадрды мына идеологический вопрос менен заниматься эткен партиябыз башкарчу. Кадр системасы дегенде тандоо, кадрды тандоо. Аны өстүрүү, аны ошо өсүп аткан, иштеп аткандарды байкоо, жүргүзүү көпкө созулчу. Жөн эле ала коюп эле мобилекини иштетиш керек экен. Специалист бар экен, билими бар экен деген эмес. Ал кишинин баардык жагынан текшертчү. Билими жагынан, илими жагынан, сабатсы специалисти жагынан, адамкерчилиги жагынан, эл менен кандай иштейт, ушунун баарын текшерип туруп, көп жылдарга чейин, бир жыл эмес, эки жыл эмес, үч жылга чейин текшерер эле. Ар бир тепкичтерден өткөрүп өзүң айткандай, текшерип көрүп, эмнеге жарайт экен? Жарай турган кишиби? Жеткенден кийин могу киши могу жака барса болот экен. Мобиректин дагы өстүрүп туруп өйдөлөтсөк болот экен. Могу кишини ушу бойдон ордуна коюп койсо болот экен деп ушундай иштерди башынан аягынан башына чейин подготовка, переподготовка жүргүзчү эле. Бул тандоо, маселени тандап, иштетип, аны текшерип, башкарып тура турган. Азыркыдай эмес, азыр эми кээде карап турасың. Министрлерди кээде бир министр эмес даже премьер министрлерди 2-3 жылга чейин мына 25 жылдын ичинде 30га жакын премьер министр келиптир. Ушудагы кеппи? Министрлерди айтпай эле кой, шапка алмаштыргандай алмаштырат. Жөн эле көчөдөн кармап, азыр эми система такова, что ар бир партиялар жанагы тиги жогорку кеңеште отурган партиялардын аларга бөлүштүрүп койгон. Сен кайсы министерствода аласың, кайсыларды башкарасың. Алар өзүлөрү эле каалагандарын алып келип кое берет экен. Ал билеби, билбейби, специалисти барбы, эл менен кандай иштейт, билими тигини текшербейт, чын алып келип отура бергин, сенин заместителиң бар, аппарат бар, иштей берет. А сен башкаргын деп кой. Ушудагы болобу? Ал министрлер бир жыл, эки жыл иштегенден кийин улам эле шапка алмаштыргандай мен айтып аткандай алмаштыра берет. Болбойт. Кадрларды талдаш үчүн, иштетиш үчүн кичинекей чагынан, жаш чагынан башкарып, өстүрүп, тарбиялап эметиш керек. Ал Советтер Союзунун убагында башкача маселе болгон. Мына ошолордон чыккан кадрлар, мына баарлыгын мен айтып өтүрбөйм, мына министр сельского хозяйства Өмүрәлиев Мукаш Өмүрәлиев деген киши болгон. Бул киши селхоз маселеси боюнча уктап жаткан кезинде тургузсаң дагы тура калып айтып берер эле. Ал киши 15 жылы министр болгон сельское хозяйство. Мисалы үчүн финансы жагынан болсо Али Асгар Тактанаевич деген киши болгон. Бул киши 20 жыл министр финансы болду. Бул киши жана мени Акмунак Сүйрөч айтып аткандай Гарбузов деген министр финансов союз СССР менен тыгыз байланышта болгон киши 20 жыл иштеп берди. Бул киши дагы эмне гана маселе болбосун беш колундай билер эле. Бул киши менен иштеш, да бир кишини айтып кетейин. Госпланнын председатели Бегалиев Сокбек Бегалиевич деген киши. Бул дагы 20 жыл иштеп берди. А Госплан деген это государственное планирование деген
республиканын турмушунун быкы чыкыйына чейин, ийине жибине чейин планировать эткен мына госплан болчу. Быйылкы жылы кандай жашайт, эмнеги жылы кандай өсөт, 5 жылдан кийин кандай болот, 10 жылга чейин да планировать чейин, ошонун баарын башкарып турган ошо госплан эле да, госплан. Ошо киши да ошо 20 жыл иштеп берди, мына мындай кадрларды таба албайсың. Эмне гана маселе болсо, канча маселе, любой культурадамбы, строительстводонбу, промышленностьтонбу, а кишиден сурагын, любоюнда жооп берет да. Бир кишинин башына ошондуктун баарын камтып отуруш деген болобу? Анткени ал киши ответственностьту чувствовать эткен киши болгон да. Ошону дала окуган, күнү түнү басса, турса дагы ошо иштин баары башында турган, ойлоп жүргөн кишилер. Жөн эле мындай боло коеюн тигиндей кылайын деп жашаган эмес. Мына ушундай кадрлар иштеп берген. Мындай кадрлар так ошон буларды мен башын гана айтпадымбы? Калган низовые, допустим, ылдыйлык, министерство, начальник управления, алардын баары менен көбү менен таанышчылык. Так ушул система менен ушул деңгээлде иштер эле. Анда убакта чечилбей калат деген маселе. Эртең көрөйүн, ана карайын, мына карайын деген болчу эмес. Чеч маселе коюлдубу? Райондун масштабында, областтын масштабында ошол убакта гана чечилчү. Аны мен көрөм, карайм, тигиндеп чоюп жүргөндү билчү эмеспиз. Бейшебек аба, ушу бизде азыркы мезгилде ушу пландоо жагы керек окшойт деп ойлойм да өзүмчө. Тупадан туура айтасың. Ооба. Муну стихийне эле баардыгы кете берген деп болбойт. Сиз айткандай пландаш керек да баардык нерсесин. Бул план деген сөз мындай да, даже өзүңдүн личный турмушуңан эртең менен пландап коесуң. Эртең менен 8:00 турушум керек. 7:00 турушум керек, мисалы үчүн туруп бети колумду жуушум керек, чай кайнатып коюшум керек. Андан кийин баланы чоң мүнөт калганда жумушка барышым керек деген план да. Это уже план. Туура. То есть ар кимдин а мамлекеттин планы мындан өйдөрөк без плана нельзя. Мына биз коом өзгөрүлгөндөн кийин мен жогорку кеңеште депутат болуп турганда дагы маселени койдум. Койгонмун. Мына министерстволор бар. Ооба. Бирок алар эртеңки күнү көзүнүн алдында эртеңки орустар айткандай под носом не видит ничего. Эртеңки күнкүнү биле албайт эмне кыларын. А эртеңки күнкүнү бир жылдык, эки жылдык ишти башкарыш үчүн адегенде планировать этиш керек да. Мен ошондо бир топ жолу койдум маселени. Хорошо, госпланды алып келбей эле койгула. Хорошо, болбосун ал. Это башкы убакыттагы маселе. Жо, министерство финансовдун алдында бир нача управление кылып коюп, ошону управленияга ошол планировать эткен маселени ошолорго тапшырып койгула. Туура. Ошол киши планировать, ошол орган планировать этсин. Республикада хотя быкы чыгызына чейин ал убактагыдай эмес, хотя орчундуу маселелер боюнча эмнеге жетебиз эртең? Сельскохозяйство боюнча эмнени алышыбыз керек? Строительство боюнча эмнени кылышыбыз керек? Промышленность боюнча эмне кылышыбыз? Ушунун баарын тейлеп турган, текшерип турган орган болуш керек да. Болуш керек. Ушуну жасап койгула, ошо министерство финансовдун ичинде эле болсун. Госплан болбосун деп ошо болбой коюшту да. Ушул убакка чейин жасабай жүрүшөт. Бул орган керек, сен туура айтып атасың. Орган керек, планировать эте турган. Менде бир дагы бир эки суроо турат, маанилүү сизге бериш керек деген суроо. Ошо биринчиси, биз канча кылган менен эки доордо жашап калдык. Эки доордо. Эки кылымда жашадык. 20 кылымда, 21 кылымда мынакей жашап атабыз. Эки заманда жашадык, эки социалдык экономикалык формация учурунда жашадык. Эми кандай болгон күндө да бир мезгилде 20 кылымда биз супер держава, Советтер Союзу деген чоң мамлекетте алдыга койгон максаттары жакшы эле болчу. Ушуну кийин кайсы бир маселелерин чече албай калышты дегендей болуп кетти окшойт. Ушу таяктын эки учу болот. Бир жагында жакшы жагы көбүрөөк болот, бир жагында жаман жагы көбүрөөк болот. Же болбосо тескерисинче. Ушундай 90-жылдар моментип заман алмашты, мезгил алмашты, коом алмашты дегендей эки заманда жашап атабыз. Ушуларга бир баа бере кетсеңиз, өзүңүздүн жеке пикириңизди. Илгерки замандагы жакшы жактары кандай эле, азыркы замандын жакшы жактары кандай,
Демократия деп атабыз. Демократия дегендин бир чеги болобу же демократия дегенде анархияга кайрылтып ишибиз керекпи? Ушул ушулар жөнүндө анча-мынча бир айтып койсоңуз бизге бир. Да, суроо аябаган орчунду суроо. Биз бекер окуучу элек. Бекер окуучубуз, бекер дарыланчубуз. Дарыланчу элек бекер. Эмне гана барбызбы? Жашап аткан үйлөрүбүз, жашап аткан почти бекер болчу. Бажы, мына азыр эми окугун келеби? Төлөгүн. Ден соолугун өлгүн келбейби? Төлөгүн, акчагын болбосо жок. Мына ушул азыр биздин тапканыбыз ушу болду. Эми азыр мына окуу жайларыбызды мына айтарым, мына силердин окуу жайларыңар абдан жакшы экен, мен көрдүм, уктум. Окуу жайларда барлыгы төлөмөй. Мен допустим, сен допустим, биздин убакта төлөп окуган эмеспиз, бизге же стипендия берчү. Ал кезде карабай жакшы окусаң эле стипендия берчү. Азыр мына сага стипендия да бербейт. Төлөйсүң, төлөп окуйсуң. Окугандан кийин сени, окууну бүткөндөн кийин сени жумушка ким орноштурат? Аны ойлобойт. Жана план деп айтканым ушул. Ал кезде окуп аткан балдарды, окуган баланча бүткөн балдарды мага өлкө баланча мугалим керек, баланча инженер керек, баланча экономист керек, баланча агроном керек деп пландап койчу. Ошо план менен окууну бүткөн балдардын баары иштешчү, колхоздорду, совхоздорду тигилер. Азыр мисалы үчүн окууну бүткөн балдар ким кайда апрелит эте албайсыңар да силер, баланчака барып иштейсиң деп. Окутуп коет дагы, кайда барсаң анда бар. Иштейсиң, иштебейсиң, ал сенин өз ишиң дейт. Ал балдар кайдан ишти табат? Иши жок. Иши жок болгондон кийин айласы кетип, барлыгы чет мамлекеттерге кетип атат. Казакстанга, Россияда, башка жактарга. Азыр бүткүл өлкөдө, бүткүл дүйнө жүзүндө кыргыздар жок, жер жок экен. Мына азыр кыргыздар жок. Биздин эле Москвада, мына азыр Россияда миллионго жакын айтып атышат. Миллионго жакын Россияда эле. Но миллион болбосо керек, но 700 миңге жакын киши Россияда иштеп жүрөт. 200 миңге жакын киши Казакстанда иштеп жүрөт. Дагы башка жактарда иштеп жүрөт. Эмне жер калгандыгынан ошолор ошо жака кетиптирби? Ошо кеткен кишилер кимдер? Бул жаш балдар. 20дан 40га чейинки жаштагы балдар. То есть күчү келип, мээси жетип, акылы жетип турган кишилер үй бүлөсүн таштап ошо жака кетишти. А биякта эне атасы калды, бала чакасы калды, аларды ким багат? А тиякта өзүлөрү баргандан кийин алар дагы жакшы турмушту көргөндөн кийин көбү ошо жерде калып калат, келбейт. Бул генофонд деген бар. То есть биздин кыргыз элибиз мынтип отурсак жоголуп да кетишибиз мүмкүн. Генофонд деген бул жерде жаш балдардын баары кетсе төрөлгөн кайда? Үйлөнүш керек, жайланыш керек дегендей аларды кийин кандай болот? Тияктагылары болсо карашо, барган кишилер күйөөгө чыгып кетет кыздар, эрки жаштар болсо ошол жака турмуш куруп кетет башка улуттар менен. Значит, биздин генофондубуз бузулат. Биздин улутубуздун аты бузулуп калышы мүмкүн. Бул деген мына ушуга алып келди. Жанагы союздун кураганы мына бир эле жагы бул, бир эле жагы. Мына ушуга алып келди. Бул жакшы турмуш бул. Жакшы турмуш эмес. Муну кантип эми оңошубуз керек? Кантип кандай жолго барышыбыз керек? Аны үчүн мына биздин азыркы башкарып аткан өкмөтүбүз, президентибиз, калгандары ойлош керек. Ал ойлош үчүн иштеш керек. Иштейин десең мына премьер министр деген иштеш керек да. Жана мен айтып аткан быкый чыкыйдын баарын болгонун баарын ошо совет министри илгерки азыр премьер министр деген илгерки совет министри. Ошонун баарын башкарган совет министринин илгерки мен айтпадымбы Сүйүнбай 10 жыл иштеген. Мамбетов Болот Мамбетович деген 10 жыл иштеген. Сүйөркулов деген председатель бар эле ал да 10 жылдап иштеп берген кишилер болчу. То есть алар 10 жылдын ичинде эмне иш баштаганын аягына чыгарып баардыгын өзү билиптирчү. Азыр мына 25 жылдын ичинде 30 премьер кетиптир, иштей турган, ушул ишти башкара тургандар. Ошо ишпи ушул? Ушундай иш болобу? А ким башкарат анда мамлекетти? А президент болсо, а мен президентмин, ал калган иштин баарын, турмуш жайдын, элдин турмушун, ишинин баарын премьер башкарат дейт.
А премьерді жылына бірден премьер бөт. Емел іштейін деп келетсен, бұт қачат, баш қачат, айдап жібереді. Қант өстіреміз. Бұл проблема, байшая проблема, чоң проблема. Мұна ұшының ісінде, мұна азырқы келген президентіміз, мұна кеш өле келген, екі жылға чейін жетелеп. Емі бұға берсін, Құдай өмірді берсін, игілікті берсін, іштеп берсін, қанша оларын мен білмеймін. Мұна ұшылы кішілер азыр ұшал, қант өз емі, еміне деген тұрмышқа жете өз үшіне біліш керек, жасаш керек, алпарыш керек. Мұна біздің келген тұрмыш бір еле жағын айтып отам. Адам қалған мұна емнені жоғыттықты айтып отам. Денсаулық деген жоқ. Советтер Союзында ауым алған поликлиникалар деген, больницалар деген ошылардың жартысы тоқталған. Тоқталған, барлығы жоқ. Емін үшін аптекалардан көп неме жоқ азыр. Потому что елі ауырып отады. Поликлиникаға барайын, больницаға барайын десе, ал жерде қабыл алмайды. Барғандарған ақша сұрайды. Ақшасы жоқ бақшысы емне олады. Ана нептеп сетіп жамбағы үшін аптекаға барады, даралады. А дары қандай дары алып отады, қанша алып отады, қайдан келіп отады. Дарылар деген дағы асманның башқасы. Денсаулығымыз жоқ болды бұл. Біліміміз болса, 50-ге жақын жоғарғы оқу жайлары бар екен. Бұлардың емін үшін даярдап атады, специалистерді. Дерек бошыл, 50 учебный заведен даярдап атқан оқушылар, студенттер. Вообще республика керек пе? Керек емес, мәні білмейді. Сен оқуың келе ме? Ақша төлегінде оқуы дейді. Оқуыны бүткенен қайда барасың, емне қыласың, және мен айтқандай, аны тек жеріпті қой бөл. Мұндай оқуының, мұндай учебный заведенің керегі бар бұл. Ошан үшін бұл учебный заведен үлгері советтер сайынды оғында болғаны ашы өле кетсе, он әлі бар болшы. Он әлі үші учебный заведене, университет баш болған. Азыр мұна елуге шықтық. Ошан үшін учебный заведенелердің барын қысқартыш керек. Қысқартып, елге, елімізге, өзімізден хозяйство өзі керек болған әмелерді ғана... Адистіктерді, кесіптерді... Кішілерді даярдаш керек болған. Екіншіден, жена біз даярдып берген елдің бары кетіп атады. Біз жерден білім береміз даларға. Біз өзіміз жұмышменен қамдай әлбағандайын, бір әлбағандайын, айласыздан кететті. Бары Россияныға іштеп атады, Қазақстан іштеп атады. Емі тұрвалы ба жерден біз айтышымыз керек, тай, азыр ойласық. Бізден сілерді іштеп атады. Біз бияқтан образовательный уровень жақшы, высший, средний беріп атамыз. А сілер маға емне беріп атасың? Біз сілерге жұмышшы күшті даярдап беріп атамыз. Давайте мұндай алу, хорошо, мен даярдап берейін, бірақ сілер мүге төле күлі. Аны үшін бізге компенсация қылғыла деп. Аны да жасаған ешкім жоқ. Үшін үшін бұл жерде мәселе бар. Жанағында көп учебный заведен керегі жоқ. Керегі жоқ болсаң да давайте договор өтсетіш керек. Россия менен, Қазақстан менен, басқа жақ менен. Мен даярдап беремін, бірақ сілер бізге ақша төле күлі. Біздің оша учебный заведенелерін оборудование, тияқ берген технологиясын оңда пергілейдіп, үшін үш керекті. Жөнелі даяр беріштің керегі жоқ. Егер де ұшы ойдан кете бере тұрған болсақ, ұшы ойдан кете бере тұрған болсақ, біздің өпші мамлекетіміз жоқ олып кетуге дағы мүмкіншілігі бар. Әнткен жаштарымыздың бары, өзіміздің өл көбізден шығып кетіп өтпай бар. Башы бар, іштей тұрған елдің бары шығып кетіп өтір. Алардың қайда келеуі, келбей, өте шепады бар бұрыс. Емі проблемалар көп барын айтып өтір, шыпол бай тәйлі. Бешеуі ғава ертеден бері жақсы маяк құруат бердіңіз. Бірақ дағы бір сізгеден сұрап қала тұрған бір нәрсе бар да. Сіз ұшыл советтік партиялық жауапты қызматтарды іштегеніңізге қарабай, ұшы дүйінөлік адавияттағы бір абдан бір белгілі ақындың шығармашылығына қайырылып, ұшынменен аңчамын іштеп келатасыз. Бұл шығыстың белгілі жылдыстарының бірі, жарқын жылдыстарының бірі Омар Хайямдың ұрбайлары.
Ушул Омор Кайямдын урубайларын биз сиз аягына чейин мындай изилдеп акырына чейин ошол урубайларын эмнен айткысы келген? Канчалык ошол урубай биздин кыргыз көркөм котормосунда бир топ жолу которулса да кандай деңгээлде которулган? Канчалык туура эмес которулуп калган мезгилдер, учурлар болгон? Же болбосо кээ бир акындар такыр эле түп нускадан алыс кетишип эле Омор Кайямдын айтайын деген ойлорун такыр башкача берип салган. Ушулардын тегерегинде бир аракет кылып иштеп жүрөсүз. Ушул Омор Кайямдын чыгармачылыгына, ошонун поэзиясына болгон өзүңүздүн мамилеңиз жөнүндө кичине айтып берип койсоңуз. Мейли, колуман келишинче айтайын, бирок мен өзүм жазуучу эмесмин, ырда жазбаймын. Бирок мен Омор Кайям менен байланышып калганым, Омор Кайям өзү математик, философ болгон, астроном болгон. Мен өзүм ушу эсесиздик билимдерге жакыным да, математика, физика. Окуп жүргөндө эле ушу анча-мынча студент кезимде угуп калчумун Омор Кайямдын ырларын, кээ бир балдар окуп калчы урубайларын. Эмне деген киши болчу экен, кандай киши экен деп анда деле көп кабыл албайдан кийин бул жерге келип эсиме келип дегендей калгандан кийин кайрылууга туура келди. Окуп көрсөм бул кишинин ою адамзаттын жашашынын эмнеге келди бул дүйнөгө, эмне үчүн келди? Жөн эле мал өңдөнүп, малдагы бир курсагын тойгузуп балалуу болот дегенде малдагы башкарат балдарын. Адам бул жалганга келгенден кийин бала төрөйт, аны өстүрөт, чоңойтот, ал жашаш үчүн иштейт, жейт дегендей барлыгы. Ошонун баардык турмушту бул киши билген да. Кээ бирөөбүз баягы жашап эле өтүп кетип калабыз. Азыр деле адамдар толуп атат. Эмнеге келди бул дүйнөгө, эмне үчүн келди, почему живет, анан эмне, кандай жашаш керек, кантип жашаш керек, эмне дегенди билиш керек. Асманда эмне үчүн, допустим, ай айланып атат, күн айланып атат, ойлоп койбойт аны. Только жашай берет, жашай берет, ошондон өлүп да калышы мүмкүн. А киши түбүнө жеткен. Почему адам деген эмне жаралды? Жаралган эле анын милдети эмне бул дүйнөдө жашаш? Не только балалуу болуш керек, аны багыш керек, аны айванда багып атат, тамакты айванда жейт деген. Бирок кантип жашаш керек? Кандай кылыш керек? Кандай мамиле кылыш керек айлана чөйрөгө? Анан кийин ал киши дагы башы жеткен да, почему күн айланып атат? То есть күн болбосо вообще биздин турмуш да болгон эмес, жердин да турмушу болгон эмес. То есть күн болбосо, болбосо ошону ойлогон киши болгон. Потому что күндүн жарыгы менен бир күн эле күндүн жарыгы болбой калса, бул өсүмдүктөрдүн баардыгы өлө баштайт. Бир эле күн болбой калса, анда ойлонуп көргөн ал. Оказывается, күндү бекер жерилген, жаралган эмес. А кантип жаралган күн? Ай кантип жаралган? Для чего? Эмне үчүн керек? Ушунун баарын астрономия деген билим үйрөтөт да. Ошого чейин жеткен да, орто кылымдагы кишинин башы ошого чейин жеткен. Эте величайший астроном болгон. Андагы календарь деген жанагы азыр жылды, айды неметип атпайбы эсептеп? Баланча ай, баланча жыл, баланча күн деп. Ошонун баарын бул кишинин өзүнчө календарь түзүп келген. Ошо календарды биздин мына орустар григорианский календарь деп коет. Ошо григорианский календардын бололукту түзүп койгон ал киши. Анан эми ал кишине кайрылганым ошол. Ушуну көрөйүнчү, бул эмне киши экен, эмне деген вопростор менен заниматься этет экен деп окуп көрсөм, действительно мындай акылдуу киши дүйнөдө болгон эмес. И вообще экинчи жолу чыкпайт деп ойлоймун. Эми анан муну бизге ошону мен ойлоп аткан, эмне үчүн муну билчү эмес элек? Мисалы үчүн мен кичинекей чагымда Омор Кайямдын атын уккан эмесмин, атын уккан эмесмин. Мына азыр мисалы үчүн бүгүнкү күнү дагы эле элибиздин көбү биле бербейт Омор Кайямды канча экен. Баягы интеллигенция гана анча мынчалар, билимдүүлөрү билбесе калгандары билбейт. Анан экинчи жагынан кызыккандар да болду.
биздин улуу акындарыбыз, классик акындарыбыз Жалил Садыков, Сооронбай Жусупов өкөтөн которду Омар Хайямды. Анан кийин мен болсо өзүмчө эле кызыгып, адегенде өзүмө бир 5-6сын которуп алайын анан отурган жерде жолдоштурум жүргөн айтканга жакшы да, момундай деп айтыптыр деп кызыктуу жөн эле мээңе жете турган сөздөрдү айтат да бул. Ошентип отуруп 5-6ны которуп, дагы которуп отуруп, кызыгып отуруп анан мен аягына чейин 500-450 дурбайысы бар экен. Муну которгон орустардын котормочулары ушул 450'ге келип токтошту да. Орустардан дагы 50-60 кишиси которгон. Ошолордун эң акыркысы Плесецкий деген которгон 450'ге. Ошол келип токтоп, баарлык ошону түшүнүштү да. 450'сү жетет экен. И ирандыктар дагы ушуга келип токтошкон да, 460, 465 деп. 450'сүн ошол 450'сүн которгонмун. Ошо Плесецкийден анан эрке кимден? Державинденби? Державин экөөнүн. Экөөнү. Экөө тең жакшы которгондор да. Мен ошо которуш үчүн орустардын баардык крупный переводчиктерин алып салыштырып көрдүм. Анан салыштырып отуруп анан жаккан ушул экөө болду да. Плесецкий анан Державин. Анан биздин котормочулардан жана эки акыныбыз которду, алар эми классиктер, мен аларды жаман экен деп айта албаймын. Ну, бирок кайсы бир учурларда тилекке каршы эгер алар менин оюмдагыдай, менин өзүмө жаккандай которсо мен келесомбу которуп, мен ошолорду ашам деп которомбу. Туура. Ошон үчүн мен которгону ошол үчүн меникинде кетейин. Бирок дагы алардан башка дагы балдар которуп жүрүшөт, жигиттер, кыздар бар экен. Анча мынча үзүндүлөрүн 10-дон, 50-дөн ушундай которгондору бар экен. Эми ал ага мен жакшы жаман деп айта албайм. Окугандар, окуучулар өзлөрү эме берсин да. Туура айтасыз. Туура айтасыз. Сиз айткандай кыргыз тилине бир ончакты котормолору пайда болду. Сиз айткан Сооронбай Жусуповдуку, Жалил Садыковдуку, Турарбек Шаршембиев деген бар. Андан бөлөк Кыялбек Урманбетов деген жигит которуп жүрөт. Ооба. Басылбеков деген жигит которуп жүрөт. Ооба. Арасында сиз айткандай жакшы котормолор да бар. Чыгармачылык дегендин өзү ошо да. Жамандары да бар, кээ бирлери түшүнбөй калгандары да бар тиги айткан ойлоруна. Анан мен сизди көзүңүзгө мактаган нерсе эмес. Сиз мунун аягына чейин изилдеп ушул жашаган мезгилин изилдеп жашоо турмушун карап Омор Хайямдын илимге болгон ынтызарлыгын, кызыгуулардын ошолордун баардыгын изилдеп, анткени көркөм котормодо ошо котормочу которуп жаткан адамынын мезгилин жакшы билиш керек. Чөйрөсүн мыкты билиш керек, эмне менен жашаган, баардыгын мыкты билиш керек да, ошондон кийин анан жакшы которму чыгат. Анан сиз кыстырма калып коеюн, унутуп каламын. Мына жанагы чөйрөсүн билиш керек деп. Мен муну которгондо жөн эле Плесецкий менен Державиндин орусча котормосун ала коюп эле которгон жокмун. Ооба. Мен элден мурда мен тарыхка кирдим. Ооба. Тарыхка кирген ким экен бул Омар Хайям деген? Каерде экен? Эмне деген киши болгон экен? Кайсы убакта жашаган экен? Деп отуруп мен тарыхты, историяны көтөрө баштадым да. То есть бул Омар Хайямдын өзүнүн жашаган жерин, кайсы кылымда жашаган, эмне деген доор болгон, ал убакта мусульманство эмне деп ойлоду экен. Анан кийин ал кезде бул киши Аристотелден баштаган, Птолемей деген болгон, Сократ дегендер болгон, ушулардын баарын окуган киши да. Ан үчүн айлам кетип аларга кириштим мен. А ким болгон экен Аристотель деген? А кимди болгон Сократ деген? А Птолемей деген ким экен? Деп аларга айлам кетип аларга бардым. Окууга туура келдими? Мен жөн эле ала коюп эле которгон жок. Мен эми баарын айтып отурбайын. Бул киши мени бир топ нерсеге үйрөттү. Философияны үйрөттү. Математика, физикаларды мен өзүм деле жакшы көрөм болгон. Астрономияга киргизди. Астрономияны илгери тиги мектепте окуткан эмес да почти. Анан астроном бул мени, между прочим, астроном кылды. Мен астрономияны азыр
Мен бүгүнкү күн сени менен таймаша алам да. Мен астрономияны жакшы билбейм. Ошону мен айтып атам да аба. Ошо сиздей мындай сүңгүп изилдеп үйрөнүш керек да которгон нерсени. Сизде ушул касиет, ушул сапат аябай жакшы да. Ошо жанакы көп учурларда көркөм котормону бир жөн бир чыгармачылык катары карашып ушу үстүртөн мамиле кылып коюшат, үстүртөн мамиле кылып. А котормодо жанагы сиз жасаган мамиледей мамиле болуш керек да. Ошо которгон чыгармасын аябай түбүнө чейин аңтарып, окуп, изилдеп, үйрөнүп туруп анан которуш керек. Мен ошо сиздин сапаттарыңыздын бири катары ушул нерсени билем. Анткени сиздин окуп аткан китептериңизди көргөм, жасап койгон салыштырган жазууларыңызды көргөм дегендей, бул жагынан сиз абдан жакшы чоң иш кылдыңыз Омор Хайям боюнча. Анан эми Омор Хайямды улам жакындатабыз дегендери, улам жакшы которобуз дегендери албетте элдин арасынан чыга бериш керек. Болсун, болот деп ойлойм. Болот. Анан ооба, бирок сиздин жасаган эмгегиңиз, Омор Хайямга жасаган эмгегиңиз аябай чоң эмгектердин бири болуп эсептелет. Рахмат. Аябай жакшы эмгектердин бири болуп эсептелет.